Арманыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде кайрадан мен Сейтек Качкынбай улуттар жана турмуш көрсөтүүсүн кезектеги чыгарылышын эфирге алып чыгып атам. Бүгүн биз Сингапурда Ли Куан Ю университетинин бүтүп келген атайын бир коногубуз бар. Урматтуу коногубуз менен тааныштырып кетели. Бүгүнкү талкуу болсо негизинен реформалар кыргыз мамлекетинде, кыргыз республикасында кандай реформаларды жүргүзсө болот, Сингапурдан эмнени үйрөнсө болот, кандай үлгү жактары бар, ошолор жөнүндө талкуу кылабыз. Эмесе конокторду чекеден тааныштырып кетейин. Бүгүн биздин сый коногубуз, негизги спикерибиз болуп келе турган Темир Ажыкул мырза. Темир Ажыкул мырза болсо Ли Куан Ю университетин бүтүп келген. Андан сырткары азыр GIA жаш ишкерлер же болбосо жигердүү ишкерлер ассоциациясынын төрагасы. Оң жагыбызда болсо бизге талкууга жардам бере турган аналитик Кент университетинин докторанты Эмир Кул мырза. Бир аздан кийин бизге дагы Азамат Темир Кул мырза кошулмакчы. Эмесе талкууга негизги сөзгө кирише берели. Кош келипсиздер. Рахмат. Темир мырза, сиз буга чейин анча мынча видеолоруңузду көрдүм. Биз бүгүн биринчи жолу чакырып, эң алгачкы маек кылып калабыз деп ойлодум эле, бирок сизди башка жерден дагы абдан жакшы мындай талкууларыңызды, интервьюларыңызды көрүп калдык. Эмесе четинен баштай берели. Негизинен биз ушул учурларда кыргыз өлкөсүнүн мындай тарыхый жактан алып караганда эгемендүүлүктөн бери 27 жыл өтүптүр да. Өлкөнүн абалын негизинен биз 5 парадигма менен карап атабыз да. Биринчиси бул мамлекет куруу. 27 жылда биз мамлекетти кура алдык. 27 жылда биз демократизацияны аягына чыгара алдык. Демократиялуу улуска, мамлекетке айландык деген. Үчүнчү парадигма бул экономикалык өнүгүүнү биз камсыздандыра алдык. Төртүнчүсү биз улуттук мамлекетти кура алдык. Мындайча айтканда nation state деп коет го бул. Мындай атуулдук улутту куралдыкпы деп атабыз да биз. Баардыгы тең өзүн кыргызмын деп эсептеген улутту. Анан бешинчиси бул ошол азыр айтып кеткен төрт парадигманы биз эгер улуттук кызыкчылык деп эсептей турган болсок, ушуну коргоп бере алган, ушуну ишке ашырып бере турган алган тең салмактуу тышкы саясат жүргүзө алдык депчи. Эми мындай тагыраак айта турган болсок, биз көбүнчө азыр сиз менен мамлекет куруу жана экинчиси экономикалык өнүгүү жөнүндө сөз кылсак, сиз өзүңүз азыр кантип ойлоп атасыз? Сингапурга барып окуп келдиңиз, анан кийин негизи мамлекеттүүлүк жөнүндө кандай ойлойсуз да? Биз ушул учурга чейин эффективдүү мамлекеттик секторду кура алдыкпы же жокпу? Ушундай айтып бересиз. Рахмат, чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Аябай кызыктуу суроо болуп атат. Бул аябай эле терең жана талкуулай турган маселе экен чынында. Азыркы учурда мен анча кыска бир жооп бере калганда дагы баарын камтый албашыбыз мүмкүн. Бирок сиз айтып кеткенде мамлекеттүүлүктү кура билдикпи дегенге бир өзүмдүн түшүнүгүмдүн деңгээлинде айтайын. Биринчи жооп берчү болсом, биз албетте теорияга таянчу болсок, эң азында чек арабыз бар, жерибиз бар, желегибиз бар дегенде гимнибиз бар деп, эгемендүүлүгүбүз бар деп айтып атпайбы эле? Бул нерсе бар да, бул нерсени биз туу тутабыз, аябай жогору баалайбыз да, карманабыз да. Бирок андан кийинки башка парадигмаларды өтөсө, ошол эле мамлекеттүүлүктүн бекемдөөсү үчүн ошол эле саясий бекемдүүлүк болсун, тырыштык болуш керек, ошондой экономикалык бекемдүүлүк болуш керек. Же болбосо бизди чет өлкөдө сыртта бизди кандай таанышат, кандай деп билишет, бизди Кыргызстан дегенде, кыргыз дегенде алардын оюна эмне келет деген нерселердин үстүнөн көбүрөөк иштешибиз керек деген ойдобуз. Акыркы 25-27 жылда тилекке каршы ар кандай кыйынчылыктар болду. Жеңилдиктер да болуп атты, экономикабыз жакшы жаман, бирок аста аста жылып барып атты. Ал жактан да карай турган болсок, экономиканын ичинде дагы биз мамлекеттик бир экономика же болбосо мамлекеттик бир экономикалык саясат тилекке каршы бүгүнгө чейин так болгон эмес. Ошого байланыштуу жеке сектор дагы өзүнчө майдаланып, ыдыранып деле ушу кечи жана чакан болуп, ири ишканалар болуп, ар ким өз өзү менен эле иштегендей эле болуп көрүнүп атат да тилекке каршычы менин жеке оюм да. Ал эми баягы мамлекеттин деңгээлинен карай турган болсок, ошо же болсо батышым куштун учкан деңгээлинен карай турган болсок, бул өтө жакшы нерсе эмес да. Себеп дегенде мамлекет дегенибизде биз мамлекеттин бир эле байрагы, желеги же болбосо башкасы болбой, бул жалпы өлкөнүн ичиндеги дагы туруктуулук, экономикалык, саясий туруктуулук болуш керек. Ошол эле мисалы үчүн элдерибиз эч менен камсыз болуп, камсыз болуп дегенде биз
тилекке каршы турмен сөйлөйбүз, баарыбыз мамлекетибизге жумуш бериш керек депчи. Андай эмес, камсыз болуп дегенде ар ким бир жумуш маалек болуш керек. Бул жеке сектор болобу, мамлекеттик сектор болобу. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин баягы кылынып келаткан нерселер биздики англисче айтканда эд хок деп коет эмес, ошондой болуп калат да көп нерселер, көп реформаларыбыз эле өзүн билеген дегендей. Кээ бир учурларда өзүн билегенден дагы баягы билбегендик болуп атат тескерисинче менимче. Же болбосо көп учурларда реформалар мисалы үчүн сектор-сектор бөлүнгөндө бири-бирине байланбай калып атат. Жалпы бир стратегияга жазылып коюлган менен ошол стратегияга багыт жок, ошол стратегияга алып баруучу бир план жок дейли. Ошол план бар болсо дагы аткарылбай жатат. Аткарылса дагы балким бир кээ бир бөлүктөр аткарылып, кээ бир башка секторлор, бөлүктөр, башка мисалы үчүн мамлекеттик органдар дейли иштей албай, ошол нерсеге баш кошо албай жүрөт деген бир үмүт бар да менчи. Ушундай көрүп атам да кыскасы бүгүнкүгө чейин. Эми Сингапурга барып көрүп келдик дегенде, Сингапурга барганда чынында эле биз эмнени көрдүк? Мамлекеттин элге кыла турган, бере турган эмнеси бар да, ошол инфраструктура болсун, кызматтар болсун, баарын биз барганда эле өзүбүз сезе билдик да, көрө билдик. Мисалы үчүн бюрократиясынын жок болгондугун көрдүк, ошончолук деңгээлде. Бияктан кетип баратканда эле кат жазганда билим берүү министрлигине кайрылдым эле, мага 3 күндүн ичинде жооп келди. Так жазылган, мен баргандан кийин бала чакамды каяка жайгаштырышым керек, кандай шарттар бар, канча төлөшүм керек, кыскасы баардыгын жазып, бар болмайм болду. Мен барганда бир да жол басып барган жокмун. Бир жөнөкөй мисал да болчу. Өзүбүздүн университетке барганыбызда дагы биз барган күнү бизге 3 сааттык ориентация деп коет берди. Ошол мага жетиштүү болду. Бир жыл бою мен андан кийин эч кимден сурап, кызыгып, кайсы орган эмнеге жооп берет деп сураган да жокпуз да. Бул эми баягы бытовой деңгээлдечи. Ал эми окуп аткан учурубузда дагы албетте көп сабактар болот да, кызыктуу. Мисалы үчүн Сингапурдун өнүгү тарыхы деп кирип аткан сабактар ошол учурдагы Ли Куан Юнун убагында дейли 70-нчи жылдары кошулуп калган адистер дейли, министр болуп жүргөн ошол 80-90 жылдары азыркы учурда пенсияга чыккан абышкалар, аксакалдар сабак берип атты бизге, айтып берип атышты кандай кылган, эмне кылганчы. Ошолорду уксаң анан түшүнөт экенсиң да, бул мамлекеттүүлүк деген эмне дегенчи. Алардын баягы түшүнүгү Сингапур кичинекей чаккан 700 эле квадрат километр өлкөдө. Ошол өлкөнү булар үчүнчү дүйнөлүк өлкөдөн кантип биринчи дүйнөгө чыгарышканын, мисалы үчүн ошол эле Сингапурдун өзүндө эч кандай ресурстар жок, суусу жок, бир да минерал өспөйт, эчтеке чыкпайт деген ушул нерсенин баарын булар кантип Сингапур дүйнөлүк финансылык центр кылып борбор кылып, ошондой эле торговляны борбор кылып, портторун иштетип, ошонун баарын айтып бергенин көрүп, биз бир жылда ушунун баарын көрүп чыктык да, и китебинде окуп көрдүк, аябай кызыктуу болуп. Албетте көп нерселер салыштырылбашы мүмкүн, мен ага да кошулам, бирок мисалы үчүн мамлекеттүүлүктө же болбосо башкарууда сиз өзүңүздөр жакшы билесиздер. Теория бар, практикада дагы кылынган нерселерди негизге алып бизге да өткөрүп кылса болот да. Бул жерде эң чоң эле нерселердин бирөөсү бул мамлекеттик деңгээлде же болбосо ошол башкаруудагы принциптер, таза болуу, мамлекеттүүлүк үчүн, мамлекет үчүн, жер үчүн деген түшүнүктөр, бул универсалдуу түшүнүктөр да. Ошолордун орношу да менин оюмчачы эң биринчи эле шарт дейли. Анан эми техникалык жактар, мисалы үчүн кантип бир министерствону кантип өндүрөбүз, же болбосо ушуну кантип бюрократиясын оңдойбуз деген, бул менин техникалык маселелер, буларды саясаттан кийин келчү маселелер да. Эгер бул могуну азыр сиз айткандай буга техникалык маселени эгер эске алып айтыра турган болсок, бүгүн кыргыз мамлекеттүүлүгү жөнүндө айтканда негизинен баягы чабал мамлекеттер деген сөз айтылып жүрөт да. Биздин мамлекет көбүнчө ошол категорияга мындай кирип калгандай да. Анан негизинен мамлекеттүүлүк дегенде эми тагыраак айта турган болсок, негизи политологияда бул мындай абстрактуу түшүнүк эмес да. Сиз айткандай баягындай жөн эле туулары барбы, территориясы барбы, сому барбы, булардын баары жок эле эмес. Негизгиси бүгүнкү күндө баягы эки сөз колдонуп жүрбөйбү мамлекеттүүлүк жөнүндө, statehood жана stateness депчи. Негизинен көпчүлүк учурда бул мамлекеттин, мамлекеттик сектордун функционалдуулугу жөнүндө сөз болот да. Бул деген нерсе мамлекеттик сектор менчик секторду, элди, салык төлөөчүлөрдү сапаттуу тейлей атабы, элпек болуп тейлей алатабы, ушул жөндөм менен алып карай турган болсок, бүгүнкү мамлекет, биздин кыргыз мамлекетибиз чынында эле чабал мамлекет деп мен ойлойм да. Мисалы мен Ошто жашап туруп, Бишкекке көчүп келип, бул жерден пропискага турушум эле бир ай болуп, анан ал жерде паспорт алышым, жүдөшүм ушунчалык мындай жүдөтө турган кыйын нерселер бар да. Ушул жагынан сиз макулсузбу? Ушул маселени кантип чечсек болот? Ушул элпек мамлекетти кантип курсак болот? Менин оюмча мындай айтып кетсем жакшы болот эле. Мисалы үчүн азыр мамлекеттин атып бараткан, берип аткан кызматтарынын бир кемчиликтери болсо, бул албетте мамлекеттүүлүккө
кандайдыр бир таасирин тийгизип же болбосо бир шек келтирет деген нерсени алысмын да ачык айткандачы. Бул мен ойлойм кайра эле техникалык маселелер да, эч жүздөгү ошол эле capacity проблема болушу мүмкүн башка нерсе. Бирок башка жагынан кошулуп кетер элем, бул негизги кызмат болотпу элгечи берген, туурабы? Элге деген мисалы үчүн биздин 20-30-40 жылга жазылган стратегиябыз, экономикалык бир чоң теорияда жазылган материалдар бул элге, карапайым калк деле жөнөкөй бизге окшогон элдерге деле бул көп нерсени бербейт да. Жөнөкөй элге эмне керек? Бул мамлекет менен болгон мамилесиндеги тактык керек. Жана сиз айткандай бир жактан бир жакка көчкөндө пропискасы болуш керек деген шарт бар болсо, бирок ошол канчалык убакытта аткарылат деген нерсе да. Ошол элементарий түрдө салык төлөө. Жапонда 2 мүнөт прописка, бир жерден бир жерге туруш ашып барса 2 мүнөт дегич да. Мисалы мен Жапонда канча 8 4 жолу жашаган жерим котордум. Мэрияга келем, же болбосо бир районго келсеңш, Токио деле аябай чоң микрорайондор бар да. Мисалы Асанбайдан айталы могу центрге көчө турган болсок, ал жердин өзүнүн мэриясы бар. Ал жерге барып туруп эле мен силерге көчүп келдим десе, кагаз берет, толтурасың. Анан ошол эле айди картанын аркасына наклейка жармаштырып туруп мөөр басып берет. Болду, иш катты алыңыз. Башка жактан чыгып келбейм, эч жактан. 2 эле мүнөттүк нерсе. Эмнеге биз ушундай элпектейлөө бул техникалык маселе эмнеле эмне үчүн чече албай атабыз? Тилекке каршы бул техникалык маселенин аркасында саясий дагы саясатташып кеткен маселелер да буларчы. Мисалы үчүн мен мындай деп ойлойм, баягы Дайран Ажамоглунун кечен жакын чыккан китеби бар, Why Nations Fail деп окуп элеп атпайбы баарыбызчы. Бул аябай жакшы китеп болду, политологияда делечи. Негизи бул теориядан алыстап эмнеге экономика иштебейт дегенге алып баратпай турабы, эмнеге кээ бир өлкөлөр кээде, кээ бир өлкөлөр бай депчи. Анан кызыктуу өмүрлөрүн көрүп атам мен, баягы биз политологияга жакын болгон үчүн балким ошол жактан жакшыраак бизге көрүп жактыбы дейм да. Дегенибиз ошол жердеги иштеп аткан органдардын, иштеп аткан мисалы үчүн мамлекеттик ишмерлердин мамилеси туурабы, мамлекетке болгон, элине, жерине болгон мамилеси жана ошол эле экономикалык инструменттерди саясий бир призмадан кароо да. Ошол саясий призманы мисалы үчүн туура багыттап койчу болсо калган бюрократия иштейт дегенди берип атпайбы ал китептечи. Мен аны да көрдүм, мисалы үчүн ошол эле Сингапурда деле. Сингапурга барганда эми сага койтуп аттык, алысына караганда мындай болуп көрүнүп атты да бизгечи. Эң башта ошол Ликуани башында 59 жылы премьер министр болуп келип, 65 жылдар эгемендүүлүгүн алып, анан мамлекетин куруп баштаганда ошондо башындагы өзүнүн сүйлөгөн сөздөрүн угуп эсимде бар да, ал айткан нерсе бар, ошо мамлекетти башкарганда экономика бул саясатка байланган депчи. Эгер биз саясатчылар дейт, ошо башындагылар өлкөбүздү жакшы көрө турган болсок, өлкөбүздү сүйө турган болсок, элге жакшылык каалай турган болсок, анда өзүбүз таза болушубуз керек биринчи. Өзүбүз аракетте өзүбүз биринчи аракет кылып, анан багыттап бериш керек депчи. Мисалы үчүн өзүнүн дагы бир китебинде жазылат, Ликони айтат, мен дейт экономист эмесмин дейт. Бул юрист болгон билесиздер, экономист эмесмин, бирок дейт мен эмненин үчүн дейт, бир өлкөбүзгө, Сингапурга дейт, чет өлкөдөн инвестор тартып келүү үчүн эмне керек бизге? Ошол эле мыйзамдуулук керек, ошол мыйзамдардын иштөөсү керек, анан ошол мыйзамдардын жөнөкөйлүгү керек депчи. Анан салык тиги булар, ошону мен кылып бере алам, калганы силерден депчи. Бул нерсени мына 70 жылдан кийин 40 жылдан көрүп атпайбы? Ошол эле азыр Дайран Эжемова жазгандай эле айтып атпайбыларчы, баарын ошо мамлекеттин башында эгер саясат туура алып барып, эгер орусча айтканда политическая воля деп атпайбы, эми бизчи жакшы колдонобуз, бирок тилекке каршы иште көрбөй атабыз да. Ошол воля болсо эле калган бюрократиянын баары иштеш керек деген эме да. Анан коррупция маселесине дагы бир жолу бар, аны чече турганчы. Сизде кандай ойлор бар? Темир мырзанын оюн улай кетсек, бул эффективдүү реформалар чын эле ошол эгер саясий элитанын эмгеги менен кетсе эффективдүү болот. Бирок биздин жагдай бир аз башкача. Ошондой мисалы ошончолук эффективдүү чечкиндүү реформаларды ишке ашыруу үчүн ушул экономика тармагында, бизнес тармагында инвесторлорду тартуу боюнча ошол эффективдүү жумуш алып барыш үчүн бир жактан ошол саясий же коомдук маселелер, алардын ичинде жарандардын укуктарын бир аз ошол курмандыкка чалып калышы мүмкүн да. Бизде мисалы эмне үчүн башка дегенде, биз ошол эки инкылаптан кийин ошол тиги инкылаптын инкылаппы же революцияы чындап эле? Бул мындай деш керек да, мобилизация жагынан бул чындап эле бул революция болгон. Мобилизация жагынан. Бирок мисалы эгер классикалык аныктамасын алып кетсек, тиги Хантингтон деген
Линкознун анықтамасы бойынша, бұл мысалы, ал классикалық революцияларды изилдеп, Франциядағы буржуаздық революция, Орусиядағы октябрьдық революцияларды изилдеп, көп окшоштуктарын тапканда, анан ошол бизге тиешеси тилекке каршы тиешеси жок болуп калган шарттардын бири бул системалуу түрдө өзгөрүүлөр болушу зарыл деген бул аң сезимде ошол өзгөрүүлөр болуш керек депчи. Бул бир гана ошол класстардын алмашуусу эмес, социалдык класстардын, бул ошол адамдын өзгөрүшү, элиталардын өзгөрүшү болуш керек дейт. Бизде менин оюмча ушундай аныктамага азырынча эме кылсак болот. Анда мен түшүнгөндөн анда азыр бир эки негизги себеп болгондой болуп атат да. Азыр сиз айткандай, биринчиси бул саясий эркиндиктин мүмкүн жоктугудур, экинчиси сиз элиталардын мындай бизге ошол канчалык деңгээлде саясий элитанын мисалы эрки болсо дагы канчалык деңгээлде практикалык жүздө ошол ишке ашырышы мүмкүн. Мисалы келерки шайлоодо мисалы өтө эффективдүү лидер келди десек божомолдопчу. 2017 жылы могу октябрдын 15-инде октябрда келдик десек, ал эрки бар, саясий эрки бар, Ликуанияга окшоп мындай көрөгөчтүгү бар, көрөгөч сапаттары бар. Анан бирок мени ошол күмөн сынадата турган нерсеси бул канчалык деңгээлде ошол чечкиндүү түрдө бул реформалар ишке ашыра алат дегенчи. Анткени бизде азыркы ошол жагдай мисалы көп нерсе бир гана саясий элита же ошол бийликте турган адамдарда эмес, группаларда эмес, бул калкта дагы да, могу сиз айтып кеткен мамлекеттеги көрсөтүлүп жаткан тейлөө сапаты. Мисалы мен көп ушул акыркы жылдары көп көрүп калдым, байкап калдым. Бул мисалы көрсөң, батышта окуп келгенден кийин көз караш мамлекетке бир аз башкачараак да. Бул биздин жалдап алганбыз, биздин салыктын, биздин кызматкерлер, биздин кызматкерлер деген түшүнүк калыптанган да, күчөп калган. А бул жерге келгенде мисалы ошол эле социалдык тиги министрликтерге барсаң, анан мындай орой мамиле жасайт же анан сылык түрдө сурайсың да. Мисалы биз эмне үчүн силер силер биздин кызматкерлерсиңер, сылык мамиле жасашыңар керек, мындай иштешиңер керек, жумушуңарды жасашыңар керек деп сурасаң, булар мындай эме да, мамлекет же каржы маселеси кай жерден келип жатканын булар мындай анык түшүнүгү жок да. Ички иштер министрлигинде деле ошондой экен. Мисалы айтасың да, бийликтин бутагы бул эл дейси. Бул деген бизге салык төлөп атабыз. Бизге мисалы бажыдан келген акчалар бул теория түрүндө бул биздин акча, элдин акчасы. Биз тиги бийликтеги кызматкерлерди жалдап атабыз. А көпчүлүк калктын түшүнүгү боюнча бул бийлик акча таап атат. Бул акча бийликте деген маселен бюджет менен бийликти кошулашканды туура эмес эме. Анан дагы экинчи эме бул ошол Сингапурдун мисалы үлгүсү, бул башка үч жолборс, Азиянын жолборстору деген ошол модельдер карап көрсөк, булар көбүнчөсү ошол конфуцийчилик деген этикалык саясий эме окуу бар, ошого таянып могу тиги жумуш сапатты мамлекеттик тейлөөнүн сапатын жогортуу же билимге болгон басым жасоо, бул ошол бизге суроо катары деле ошону эме кылсам болот да. Канчалык түрдө мисалы бизде андай окуулар жок, мисалы мындай философиялык негиз деген да, конфуцийчилик андай жок убакта бизде. Анткени баары бир ал өтө маанилүү экен да, мисалы Грузияда дагы ошол тарыхын ынкылап убагында тарыхын эстеп тиги биз чоң Грузия болгонбуз деп философиялык негиздемеси маанилүү экен да. Ошон үчүн канчалык деңгээлде бизде ошондой болушу мүмкүн.
Азамат Мырза, бир аз кечигип калдыңыз, азыр мындай контекстти түшүнгүчө бир аз отурсаңыз, сизге азыр сөз беребиз да. Негизи мен оюмча баягы мындай түшүнүк бар да, тиги көпчүлүк учурда могу маданият же болбосо менталитет, аң сезимди көтөрүү маанилүү деген сөздөр болуп калат да негизи. Бирок маданият, аң сезим же болбосо бир ушундай даяр болуп калуунун өзү, бул өзү маданият деген өзү бул мындайча айтканда бул өзү жыйынтык да, бул фактор. Бул фактор эмес, бул өзү результат бир нерсе. А биз айтып аткан нерсе, бир проблеманы чечүүдө кайсы бир факторлор маанилүү дей турган болсок, маданияттын өзү бул өзү результат болуп аткан үчүн результат менен результатты түшүндүрүү бул тавтология деп аталат да. Сингапурда кандай болгон? Менин оюмча ошол факторлор боюнчачы. Ошон үчүн бул талаштуу нерсе деп ойлойм да, конфуцийлик өтө чоң ролду ойногон, ойнобогону тууралуучу. Эффекти мондай болгон, мен бир макаланы окудум, кызык макала да ошол. Ал жерде айтат, эң маанилүү фактор болуп бул экономикалык либерализация саясаты болгон депчи. Анан бирок ошого байланыштуу анан башка факторлор келип чыгат, бул мындай ошончолук деңгээлде маанилүү эмес, бирок ошол эле мисалы билим берүү тармагында болгон басым, мисалы Британиянын мурда болгон колониясы да ошо фактор болуп саналат экен. Анан бул оюмча бул чоң фактор болсо керек. Бул ошолордун ичинде дагы мындай күчөтө турган фактор катары бул ошол конфуцийчилик окуусу же философиясыбы, ошол эми буну ошол макаланын ою боюнча бул эң эле мындай өтө маанилүү, бул этиканы дагы калыптандырганга, бул ошо билимди дагы билимге болгон эмени мисалы эмне үчүн айтып атам буну, ошол эле нерсени мисалы Грузия далилдеп атат да. Бир учурда мындай түшүнүк бар эле да Советтер Союзунда, бул грузиялыктар, булар кавказдыктар, бул кат булардын каны кызуу келет, абдан булар криминалга жакын келет, буларда өмүрү бою реформа болушу мүмкүн эмес деген түшүнүктөр болгон да. Чынында эле Кавказда көбүнчө мафиялык структуралар мурда СССР учурунда да абдан белгилүү болгон, ошо Мөскөөдө болобу, башка жерде болобу, бирок буну Саакашвили түп тамыры менен бул менталитет деген нерсе бул мындайча айтканда бул ерунда деп далилдеди да. Мындайча айтканда ошого ойлойм да, бизге деле мына кыргыздар мына жалкоо, көчмөн, тигиндей деген элдин аң сезими деген нерсе бул оюмча баары бул тавтологиялык капкан деп ойлойм да. Бул бизге деле ошондой толук мүмкүн деп ойлойм. Мисалы ошол Ли Куан Ю жүргүзгөндөй Сингапурдагыдай. Арийне биздин шарттарыбыз бир аз башка. Мисалы ошо Грузияны ала турган болсок, Сингапурду ала турган болсок, булар порт мамлекеттер, дүйнө жүзүндө билесиздер эң арзан транспортация бул деңиз экен да. Ошон үчүн алар мындай сырт менен соода кылганга, алака кылганга түздөн түз мындай порту бар да, деңизи бар. А бизде мүмкүн такыр мындай алака кылганга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бирок оюмча бир ачкыч барбы деп ойлойм да, Бишкек Пекин темир жолу куруп салсак, эгер экономикалык жактан биздин соодабыз мисалы Сары деңизге чыгат экенде, туура эле Шандун жарым аралына чыгат экен, эгер Бишкектен Пекинге чейин болсочу, ал аркылуу биз ошол Сингапур менен, Жапон же болбосо нары Америка менен деле түздөн түз бир эле өлкө аркылуу соода кылганга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Бул жагынан сиз кантип ойлойсуз? Мен азыр мырзанын жана сөзүнө эстетке кетилерим айтып койбуз, өзүңүз айтпадыңызбы, экономикалык либерализация керек депчи. Ошол эле учурда Сейтек мырза менен да кошулуп кетер элем, бул жерде конфуцианизм менен же болбосо конфуцийге таянган бир философия деп ошонун негизинде курулган бир саясат деп айтыш оор да. Сейт андан бери канча жыл өттү, 40-60 жыл өттү, 70 жыл өтөтпү Сингапурда? Бүгүнкү күндө ал нерсе көп байкалбайт. Бирок Ли Куан Юнун ошол 60-ынчы жылдары айтып жүргөн сөздөрүн видеолору деле бар, көрүп калсаңыз деле, архивтерди алып чыгып карасаңыз деле болот да, көп жерде айтып жүрөт да ал нерсечи. Ал түшүнүп атпайм, мен экономист эмесмин, бирок дейт экономиканын өнүгүүсүнө эмне керек экен дейт, акча керек, туурабы, инвестиция керек. Инвестиция келгенде инвестицияны кабыл алыш үчүн эмне керек? Бизге шарт керек, мыйзам болсун, ошо мыйзамдуулук, тынчтык болуш керек, саясий туруктуулук болуш керек дейт. Анан ошол инвестиция келе баштаганда, анан ошол келген акчаларды иштетип, аны экинчи дагы бир фактор, бул элдин билим деңгээли да. Ошол убактагы 60-ынчы жылдардагы Сингапур бул кошулган өлкө, 3-4 көп ар кандай этникалык группалар жашап жүргөн, коммунизм эң күчөп аткан убактысы болчу, Кытайдан келгендер көп, Индиядан келгендер көп, кыскасы аябай эле мындай аралашкан. Бизге кыргыздар көп, бир 20-30 жылдан бери бир жердебиз, бир улутпуз дегендейчи. Алар аябай эле оор ситуация болушту да. Ошол эле коммунизм, ал ошол эле учурда Малайзиядагы национализм аябай күчөй баштаган ошол жылдарчы. Алар менен согушуп атып Сингапурдун ичинде ушунча ызы чуунун ичинен
Ал инвесторларга ошо шарт түзүп бере алган да. Бул жерде саясий эрк керек болгон, ал киргизген ал эркчи. Өзү барып, баарыңыздарга маалым болсо керек, билесиздер, Америкага барып MNC деп коет, Multinational Corporations, өзү барып кыдырып, бүт Америкадагы, Англиядагы чоң-чоң корпорацияларга, Жапонго чейин барып, өзү жеке барып чакырып келген. Чакырганда келгенде, алып келгенде эле биотехнология алып келген эмес да. Ошол убактагы өзүнүн элдин деңгээлине карап, туруп, портко тиешелүү, же болбосо завод фабрикалар, электроникага тиешелүү келгенден кийин инвестицияларга жол ачып берген. Ошол нерсени коргогон, жол ачып берген, мыйзамды түздөгөн, түптөгөн. Анан этап-этап менен экономиканын теориясына жараша ошол эл окуп атып, анын сезимин өзгөрүп атып, алан кийинки келген муун, алардын балдарына эмне деген биз окуй албадык, биздин муун деген да ошо 50-жылдар ошо. Биздин кийинки балдар окусун деп, анан англис тилин мыйзам чегинде, мыйзам түрүндө баардык өлкөгө деп англис тилин киргизген бүт мектептергечи. Англис тилин окутатып, анан кийинки поколение уже электроникада же болбосо швейный цехте иштеген эмес да, алар жогорку деңгээлдеги жумуштар кыла башташкан. Анан кийинки муун, азыркы биз көрүп аткан муун, булар андан дагы жогорку деңгээлде, бул уже хай-тек же болбосо биотехнологиялар депчи. Ошентип этап-этап менен келген да. Ошондуктан баягы биз айтып атпайбы эле, биз мисалы көп көрөбүз, көп угабыз, Кыргызстанга азыр алып келгиле эртең завод сала калабыз же болбосо инвестиция алып келсек, бул жерде азыр биз гүлдөтүрөбүз депчи. Андай оор нерсе да, эми биздин элден дагы биздин баягы жумушчу күчтү деличи баа беришибиз керек да, канчалык деңгээлдебиз биз депчи. Швейна отрасль деп атабыз, башкалар болсо күчтүү болсо ошол жака көбүрөөк басымдуулук кылып, мисалы финансовый сектор десек, ошол багытта иштеген окуган адистерибиз көп болсо ошол жака көбүрөөк багыттап дегендейчи. Анан кийинки муунга дагы тиешелүү билим берүүсүнө көбүрөөк салым кошуп деген багытта иш алып барыш керек. Бир күндө же бир жылда боло турган нерсе эмес, бунун баары этап этабы менен өзүнүн эмеси менен убактысы менен болот эми да. Бирок бунун баарына мен башында айткандай эле мен ойлойм, дагы эле ишенем ушул нерсеге, бул саясий эрк керек. Саясий эрк дегенде биз көп айтабыз мунучу, көп угабыз телевизордон, саясатчыларыбыз да айтышат дайымачы саясий эрк деп. Бирок саясий эрк дегенде бул эч нерсеге байланбаган. Мен мисалы үчүн эгер азыркы айтып атпайбы, эртең жакында президенттик шайлоо болот, ким келчү болсо дагы ал кишинин тиги паланча биздин тууган эле же болбосо тиги партиялаш эле же болбосо биздин баягы илгери революциябызда жардам берди эле же болсо мындай нерселерден алысташыбыз керек да менимчечи. Келгенден кийин өзү таза болуп баштап, албетте өзүнүн биринчиден анан тегерегиндегилерди талап кое баштаганда гана жылыштар болот дейм да. Мен баягы парадигма кайра кайтайын, парадаймгачы, башында айтып кеткен мындай экономикалык өнүгүүнү камсыз кыла алуу депчи. Мисалы 27 жылдын ичинде бүгүн биз мына 4 өкмөт баш президентти, 4 ханды башыбыздан өткөрүп атабыз да. Мындай ошонун ичинен оюмча биринчи реформатор катары жана бүгүнкү күнгө чейин ошол реформалардын үзүрүнө чоң себепкер салымын кошкон биз, мен оюмча Аскар Акаев президентти мен мындай өзгөчө белгилемекмин да. Анын учурунда чынында могу сом кирди, биринчи жолдорден болуп менчиктештирүү, анын катачылыктары болду арийине, баягы прихватизация деген сөз пайда болду. Бирок жаманбы жакшыбы, негизинен курсту туура көрсөттү да. Могу жака кетсек, менчик сектор аркылуу негизи бизнес чөйрө өнүгөт деп биринчи ошо приватизацияны киргизди, жерди сатып алганга уруксат берилди. Ошонун үзүрүн мисалы бүгүн биз көрүп атабыз деп ойлойм да. Мисалы менчик сектор бүгүн мына шаарда карасаңыз чындап эле мына азыр үйлөр аябай буум билдинг, мына курулуш буум болду көрдүк, жаңы кафелер, жаңы элдер, мындай бир топ жаманбы жакшыбы, аябай жакшы, мындай эски болсо дагы бирок сапаттуу машинелерди минип калды эле да, бир топ көрүнүп калдык эле. Ушул багыттан бирок кийинки, андан кийинки президенттерде негедир ошол эстафетаны улантып кете албагандай да негизиненчи. Бирок реформа, реформа деп көп айтабыз, керек болсо бул реформа деген сөз бир мындайча айтканда бир дискредитация катары бир эл жакпай турган сөзгө да айланып кала турган болду да. Себеби баардык жерде айта берип ашмалтай чыгып буну мындай эч ким, эч бир саясатчы мындай эстафета катары улап кеткен жоктой сезилет да. Биз эми биз 20 жылдан бери жеке секторда жүрөбүз. Тоо кен тармагында иштеп көрдүк, курулуш тармагы болсун, башка кызмат тармактарында иштедик. Бүгүнкү күндө дагы биздин ассоциациябыз Кыргызстанда ири ассоциациялардын бирөөсү болуп эсептелет. Мен айтар элем, эми чынында биз 90-жылдарда балким жашыраак болуп калган болушубуз мүмкүн. Биз 2000-ден баштап аралаша баштадык жеке секторгачы. Жылдан жылга эле реформалар бар негизичи. Ар келген сайын эми президент келди кеткенден көп өзгөргөн жок чынын айтканда. Бул мыйзамдуулук, мыйзам машинасы өзү эле иштеп атат да. Бир жерде чалынат, жыгылат, кээде
эмес салыгы көбөйүп кеткен азайып калат дейли. Жалпысынан башында эсиңизде болсо керек айтпадым беле мен бизде менин көрүшүм мындай депчи мамлекет өзүнчө жеке сектор экономика өзүнчө кетип баратат депчи. Мен дагы эле ошол кечинен да бул 90 жылдар эле ушундай болчу. 2000-дерде 2005-те дагы 2010-до дагы 2017-де ушундай да. Мамлекеттик бир мамлекет астык өтүп мисалы үчүн флагман болуп мен жардам берейин биз кылайлы деген болгон дагы эмес. Жеке сектор да аста кете албайт албетте мамлекет бул боюнча ошентип биз экөөбүз тең ушинтип кетип баратабыз да. Менин жеке оюм. Ошондуктан бул жерде бирөөнүн салыгы көбүрөөк бирөөнүкү азыраак деп айтыш оор чын айтканда бүгүнкү чейин дагы биз өтө маанилүү жолсун өтө бизге жеке секторго жардам берүүчү аябай чоң бир кадам да көрбөдүк. Бир ошол эле учурда өтө да артка кеткенде эч нерсе болгон жок. Жылдан жылга аздан болсо дагы аз аздан мисалы эволюциялык жол менен кетип атат. Эволюциялык жол менен кетип баратат десек да болот. Бул нерсени кантип эми ошо эки тарапты байлай алабыз ошол маселе болуп турат да азырчы. Мисалы үчүн ошол эле мамлекет негизи эле баягы Стиглиц жазгандай эле бул экономиканын багыт берген бул саясатта саясат туурабы саясат багыт бермейин чи экономика жылбайт. Биз көбүбүз айта беребиз да биз жеке сектор астыга кетсе жеке сектор чоңоюп кетсе эле байып кетебиз депчи антип байыбайт жеке сектор чоңойбойт мамлекет жол ачмайынча ушул нерсени биз туура түшүнүшүбүз керек да ошо экөөнү кантип башын бириктирип колун кармаштырып дейличи чогуу алып келип турганчы анан кошумча катарда айтып кетер элем эми мырза айтып кетпедиби бизде элдин дагы түшүнүгү башкача депчи баягы мамлекетке болгон көз караш башка мамлекеттеги органдардын элге болгон көз карашы бул дагы бир чындык тилекке каршы ошондой бир мамиле бар бизге деле жеке секторго деле биз канча иштешебиз аябай эле оор болуп жүрөт бирок бунун бир чечүү алдыга жылуу бир жолдун бирөөсү бул элдин аң сезимин өзгөрүүсү да менин оюмча болот эки инкылап дедик революция дейбизби боло өткөн сайын эл түшүнө баштады дейм да өзүнүн канчалык колунда бийлиги бар экенин канчалык күчү бар экенинчи бирок муну туура түшүнүш керек туура кабыл алып туура колдонуш керек да бийликти дагы күчтү дагычы анан ликони деп айтат беле улам эле сингапур депчи сингапурда ликонинин айткан немеси бар мен аябай бекем кармайм аябай жесткиймин орусча айткандачы анткени эл муну талап кылат деген да анан суроо берип атпайбы кандайча кантип түшүндүрүп бере аласыз дегенде айткан мени шайлап атпайбы депчи эл мени шайлап атат деп шайласа мен демек кылып аткан иштерим туура экен дейт да ошон үчүн бизде дагы эл ошону туура түшүнүш керек да эгер биз туура өзүбүздүн добушубузду берип туура кишиге туура кандидатка же болбосо туура партияларга берчү болсок ошондо биз жыйынтыгын алып алабыз да эки тараптуу бул эмени мен оюмча эки тараптуу болот бир эле мамлекетке эле мамлекет мындай анан кийин өкмөттөгүлөр мындай дей берген да туура эмес эл тараптан да биз дагы караш керек да биз эл катары эмне талап кылып атабыз эмне талап койдук биз эми үйдө отуруп тууган менен катташканда сыймыктанып атсак тиги прокурор тууганым особняк салыптыр машина алыптыр деп мактанып балдарга айтып берип атсак бул жакшы өрнөк эмес да албетте алар машина алсын мен каршы эмесмин иштешсин бирок мыйзамдуулук жол менен ушул нерсеге баруусу туурабы дейм да балким бизге да ушундай бир авторитардуу президент керек көрдүк кооритард андай президенттер көрбөдүкпү тилекке каршы парламентке өлкө болгондон кийин эми биз кыргыздар тарыхтан илгертен эле биз уру уру бөлүнүп жай жайыт бөлүнүп атып керектүү учурда бириге калып керектүү учурда коалиция түзө калып жүргөн тарыхыбызда бар да бирок биз ушул тарыхыбызды 70 жыл унутуп калдык да ачык айткандачы анан ошол эле биздин салттарыбыз санабызды бурмалап тескери жака буруп алдык да и биз азыркы учурда артка карап ой кыргыздын тарыхы мындай болгон деп кайра өзүбүздү жамандайбыз менин оюмча туура эмес да бул өзүбүздүн уникалдуу биздин эмебиз кыргыздардын бул азыркы учурда орду да биз америкага окшоп 16-17 кылымда терс сырттан келген баягы кошмо эл болуп кошулуп согушуп атып тирешип атып түзгөн өлкө эмеспиз да анан американы карап эле биз америка мындай кылыптыр анан демократия мындай экен деп аркасынан дагы бара берген да туура эмес да ошол ликони деп атпайбы эле азыр келди бир киши келди бир киши колуна алды бирок 700 квадратный километр кичинекей эле өлкө да бир экинчиден бул Великобританиянын дагы ал жерде легаси деп коет бар да алардын бүт ошо мыйзамдуулук ошо системасы баары ошолардан калган нерселер үчүнчүдөн буларга эми булар порт болгонуна байланыштуу стратегиялык мааниге ээ болгон үчүн дагы көп өлкөлөр жардам беришкен батыш өлкөлөр болсун ошондуктан баягы биздин өзүбүздүн уникалдуулугубузду унутпай бир тараптанчы ошону туура колдонуп ошону элге туура жеткизип да бериш керек да бизчи биз кээде отурабыз анан уру уру бөлүнөбүз депчи уру уру бөлүнгөн бул илгери болгон бирок анын мааниси оор болчу да туурабы уру уру бөлүнгөндө сый урмат мааниде бири бирине катташуу дагы бир колдонулган бир инструмент болчу да болчу биз аны тескериге бурмалап алып азыркы учурда ушу жаман жагына эле колдонуп азыр кыргыз десе эле ай булар ушу бөлүнүшөт жарылышат ушу түштүгү түндүгү деп бөлүнөт депчи мен ойлойм бизде баягы централдуу бир авторитардуу бир кишинин болгону бүгүнкү күндө кереги жок
70 жыл бою эле болуп келди бизде. 70 жыл бою эле биз бирге албадык демек анда. Акыркы 15-20 жылда көрдүк да. Бир киши келип, бир киши башкаргандыгы анча. Бизде мен оюмча тарыхты бир аз эстеп, ошо парламенттик болуп аткандан кийин коалиция түзүп, ошону туура түзө билүүнү үйрөнсөкпү дейм да, мен жеке ошо ойдом да. Азамат мырза, сиз контекстке түшүнүп калдыңызбы? Мен моюнча мен сизге кошулам. Биз өзгөчө өлкөбүз. Уже канча жыл болду ар кандай өлкөлөрдү тууралап атабыз. Россиянын тажрыйбасын өзүбүзгө салып көрөбүз. Казакстандыкы, Швейцария, эми мына Сингапурду талкуулап атабыз. Грузияны талкууладык азыркы чейин дагы. Биз өзүбүздүн мындай артыкчылыгыбызды билиш керекпиз да. Өзүбүздүн артыкчылыгыбызды азырынча билбей жатабыз. Биринчиден момундай чоң стратегический темаларды талкууганда мен ойлойм, география эң маанилүү нерсе. Сингапур менен салыштырганда биздин географиябыз такыр эле башкача. Сингапур өзүнчө бир арал, биз болсо жердин баары эле тоо, эч кандай сууга чыгыш жолдорубуз жок. Калкыбызда Сингапурда канча? Аз 5.5 миллион болду. 5.5 миллион. Бизге окшош. Бизде окшош. Кичинекей. Вот. Арасында эмнелер да экспорттор. Алар дагы бар. Жарым эле экспорттор. Ошон үчүн сиз туура айтасыз. Биз башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын окуш керекпиз, билиш керекпиз, бирок өзүбүздүн жолубузду тандаш керекпиз да. Өзүбүзчө бир модель куруп, башка моделдерди бияка алып келип, ошону туурайын деп аракеттенбей, өзүбүздүн жолубузду өзүбүз табыш керекпиз да. Азырынча биз жол таба элекпиз. Биздин көйгөйүбүз ошол болуп атат да. Өзүбүздүн артыкчылыгыбызды билбей атабыз. Вот ошону билгенде анан акырындан жолубузду табабыз деп ойлойм да. Бул тараптан айта турган болсок, чынында айталы, бирок баарыбир бир универсалдуу модель, курал бар деп ойлойм да. Биз ошолорду алып, мисалы башка өлкөлөрдөн алып, өзүбүздүн жерибизге, өзүбүздүн жерге көчөт катары өстүрүп, отургузуп, аны өндүрүп кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар деп ойлойм да. Мисалы айталы, кыргызды айталы, бүгүн эми арина бүгүн биз демократизация маселесин көтөрөлү деген жокпуз, себеби билесиздер, Freedom House'да бул тилекке каршы биз ошо мактап жүргөн Сингапур демократиялык мамлекет деп каралбайт, жарым жартылай деп каралат, Түркияга окшош мамлекет депчи. Бирок мамлекеттүүлүк жагынан, коррупциянын жоктугу жагынан бул дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы үлгүлүү боло турган мамлекет да. Бул себеби дегенде булар меритократияны принцибинде адамдарды ошол сиз айтып аткан баягы техникалык маселе негизинен өтө чоң роль ойнойт экен да. Мамлекетке дүйнө жүзүндөгү эң элита болгон менмин деген ошол Жапандын менмин деген университеттерин бүткөн, Американын Оксфордпу, Кембриджби, ошого окшогон Берклейди бүтүп келген менмин деген балдарды сынактан ылгаптырып, эң күчтүүлөрүн гана мамлекеттик секторго иштетип, өтө эффективдүү мамлекеттик секторду алар алып атат да. Ошол эле учурда мен айтат элем, мисалы монголдорду айталы, бул көчмөндөр 3 миллион эле калкы бар өлкө, болбосо бул үстүнөн дагы бир авторитардык мамлекет, түштүк жагынан да бир авторитардык мамлекет, мындай кыпчып бул сандвич болуп турган мамлекет деп айтылат да. Бирок монголдордо бүгүн демократиянын тарыхына мына 27 жыл болуп атат да. Булар 90-жылдан бери эле демократияга өтүп, бүгүнкү күндө демократиянын деңгээли мына Прагада, Чехияда, Чек Республикте кандай болсо, монголдо бүгүн демократиянын деңгээли бүт бирдей да, чыгыш Европа менен бирдей болуп турат. Ошон үчүн ойлойм, алар деле биздей көчмөн, биздей эле эт жейт, биздей эле мал минет, мал багат, ат минет. Ошон үчүн кайсы бир универсалдуу институттарды баягы биз алып келе алсак, мисалы Америкадан деле, ошол Швейцариядан деле, Сингапурдан деле алсак болобу деп ойлойм да. Кандай деп ойлойсуз? Ошол башында универсалдуу, кайсыл универсалдуу факторлорду биз колдоно алабыз деген суроого жооп бергенден мурда жана Темир мырзанын оюн бир аз улай кетет элем. Бул эффективдүү реформаны ишке ашырыш үчүн саясий стабилдүүлүк өтө маанилүү деп айтылат да. Негизи ошол Грузияны карасак, мисалы
Гонконг, түштүк Корея, Сингапурду карасак. Бирок бизде негизи саясий туруктуулукту көбүнчө авторитардык президенттик башкаруунун негизинде келген лидердин демилгеси анын ошол саясаты болуп эсептелет да. Ошол Темир Мырза айткандай, бул өзү илимде эле саналып мындай изилденип келген экен. Бул биз ошол көптөн бери президенттик башкаруу системасын орнотуу деген ошол сөздөр болуп келет да бизде шайлоонун алдындачы. Бул өзү негизи илимде, саясий ошол илимдерде айтылат, бул президенттик башкаруу бул саясий туруктуулукка эмес, саясий туруксуздукка алып келет деп. Мисалы Латын Американы алып келсек, Түштүк Америкада ошол Америкадан сырткары бардык президенттик системаны колдонгон өлкөлөр бул негизи саясий жактан өтө туруксуз болуп саналат экен да. Анткени себеби winner takes all деген эреже бар. Ошол принципи бар. Жеңүүчү баарын алып кетет да себеби. Бизде деле мисалы эки инкылаптын бирден бир себептеринин бири бул саясий, бул бир гана элдин калың катмардын ошол бийликке болгон мындай талабы эмес, мындай социалдык экономикалык жагдайды начарлап кетиш эмес, саясий группалардын дагы бийликке болгон ошол күрөшү да, күрөшүнүн кесепетинен сиз айткан бийликти бир инсан чогултуп консолидацияга алып барганда башка саясий элит групп, саясий элитага кирген топтор четте калып калат да. Булар башкача, мисалы башка институционалдык эмес механизмдерди колдонуп, анын ичинде тиги митингдерге чыгып же бул мындай саясий туруксуздукту мындай жаратып мындай хроникалык түрдө кармап тура берет да. А Темир мырза айткандай, бул саясий туруктуулук негизи демократиялык институттардын үстөмдүүлүгү, туруксуздугу бул экономикалык өнүүгө бул мындай бирден бир эме да, маанилүү факторлордун бири болуп саналат. Универсалдуу факторлор боюнча мен азыр мисалы ошол экономиканы либералдаштыруусу менин оюмча өтө маанилүү. Өтө маанилүү. Ошол процессти, ошол механизмди баштагандан кийин менин оюмча бизге дагы тиешелүү, бул Монголияда дагы сиз айтып кеткен мисал катары, бул жерде тышкы саясат, ошо мен Сингапурда дагы окуп чыктым, ал жерде булар тышкы саясатты прагматикалык жана бейтарап негизде жасайбыз деп ошол 60-жылдардан баштап ошондо жүргүзүп келишкен экен да. Ошол Сингапурдун учурунда бул АКШ менен Кытайдын ортосунда э мындай экономикага басым жасап, саясий майдан бул биздин ички ишибиз, силер кийлигишпейсиңер деп мындай өтө аныктап мындай бизнести ачып, буларга инвесторлорго саясий майдан биздики депчи, жанагы коомдук саясий майдан бул биздин прерогативабыз депчи. Монголияны алып кетсек, сиз айткан сэндвич болсо дагы мына эки чоң мамлекеттердин ортосунда жайгашкан болсо дагы, бул дагы белгилүү бир деңгээлде тышкы саясатын мындай нейтралдуу түрдө, бирок акыркы жылдары Орусияга ооп бараткан деген мындай сөздөр чыгып атат азыр. Бирок баары бир мындай алар дагы ошол Сингапурга окшоп көбүнчө басымын ошол экономикалык проект долбоорлорго жасап, саясий эмелерин өзүлөрү чечкенге аракет кылып атышат да. Сингапурду мен билгенден ал жерде мындай адамдык фактор, адамдык капиталга инвестиция абдан күчтүү деп ойлойм да. Менин оюмча дагы бир универсалдуу курал катары оюмча мен бул англис тилдин ролун белгилемекмин да Сингапур үчүн. Ал жерде англис тил кандай колдонулат экен сиз? Англис тили садиктен баштап эле берилет. Садикке барып жүрдүк балдарыбыз. Барганда эле англис тили, кытай тили да кошулуп берилген. Канча жаштан баштаса биз садикке ошондон баштап өмүр бою англисче окушат. Мектепте дагы, университетте англисче окутулат. Биз өзүбүз окуган университет англисче болду толугу менен. Албетте кытай тилинде берилген факультеттер бар, көп эмес, бир эки багыт болушу мүмкүн, или бир эки специализация дейинчи, калган баары англис тилинде. Кызыктуу жери дагы Сингапурда көчөдө басып жүрсөң ар кандай знактар деп эле белгилер төрт тилде жазылат да: англисче, кытайча, малайча, анан хинди.
Тамил тилинде 4 тилде жазылат. Бүт бар жерде 4 тилде жазылат. Метросунан баштап кайра барбасаңыз, бар жерде мамлекеттеги эл менен ошондой тилде сүйлөшөт. Мисалы, жарандар каласа 4 тилдин бирөсүн колдонсо болот. Трилингвалданда көп турбайбы? Оо да, трилингвалданда көп. Парламентке бардык, парламентке барсак дагы ал жердеги парламенттик жыйындар, отурумдар дагы каалаган тилде сүйлөйт, котормочтор менен. Бирок ушу 60-жылдары эле Ликван Юз айтып жүргөндө эле англис тилине басымдуулук кылып баардык англисче сүйлөйт. Мисалы, индус болгону кытайча сүйлөшү мүмкүн, бирок англисче сүйлөйт. А канча кытай жашайт? 70% кытай. А этникалык тамыры кытайлар, хуачао деп коет ага. Кытайлар, кытайлар түндүк түштүк кытайдан көчүп келгендер. 1818-жылы биринчи Раффлс деп жана Сэр Раффлс деп англиялык соодагер келип жайгашкандан кийин келе баштаган кытайлар да. Ага чейин малайзиялыктар, Малайзияда бир жогор королевствосу, ушунун астында болгон бир карамында болгон остров болчу экен да. Демек алардын саны кыргызда эле турат. Кыргызда эле 5.5 миллион. Ошонун ичинен 70% 70% кытай. Кытай. Бизде деле ошондой да. 15% малай. 10% тегерегинде бул индустар, тамил мисалы келгендер. Калган 1-2%, 3%га жакын бул ар кандай кошулган кийин балким жаранып калган Англиянын учурунда калып калган башка эмелер да бар. Англиялыктар да бар калып калгандар. А мисалы малай менен хиндилер өлкөнүн бүт территориясында жашайбы же кандай бир өзүнүн райондору барбы? Жакшы суроо бериңиз, мен да кызыккан барган да, кичинекей өлкө болсо, мисалы үчүн баягы гетто деп атпайбы эле Америкада. Гетто болобу десек, ал жерде мыйзам бар экен. Мамлекетте кандай бөлүнгөн болсо, ошондой пропорция менен жашага алат депчи. Бир мисалы үчүн блокто, бир кварталда 15% көп малай жашай албайт. 10% көп индус жашай албайт. Бул мыйзам, 60-жылда киргизген мыйзам экен. Сонун мыйзам экен. Ошондон баштап булар бүт чачкан экен да. Ошол кыясынан кийин Ошто дагы мындай сөз чыкпады беле, баягы мондай жаңы имараттар курулганда, мисалы үйсүз калгандарга. Анан этникалык курамын ошо эле пропорционалдуу кылып бөлүштүрөлү депчи. Жалаң эле мисалы өзбек этникалык азчылыктар эмес. Мындай мисалы эки өзбек этникалыкка эки кыргыз үй бүлө бир болсун мындай депчи, аралаш болсун дегендейчи. Мен үчүн менин оюмча мындай да, ал жерде Сингапурду унутпашыбыз керек да. Бизге азыр бул сырт эле көрүнүп атпайбы, жакшы көрүнгөн менен дүйнөдөгү эң күчтүү, эң чоң мамлекеттик турак жай куруу программасы Сингапурда да. Сингапурдун 5 миллион калкынын 6 миллион калкынын ичинен 90% үй менен камсыз болгон. Сингапурдагы мисалы үчүн рынок недвижимость деп атпайбы эле, ошонун 80% мамлекеттин колунда. Бут баары мамлекеттик HDB деп коет, Housing Development Board депчи, булар курган үйлөр да. Мамлекет ошол жарашы, мамлекет өзү куруп, мамлекет өзү берген да. Ошон үчүн баягы Силикон айткан да, башта киргенде элечи, мен элиме эмне бере алам депчи, үй бере алам деген да. Үй берсем булар калат Сингапурда депчи, Сингапурлук өзүн сезе алат деп. Ошондон баштап булардыкы ошол мамлекеттик программасы бар. Аябай жакшы программа, бул социалдык программалардын жанында эле берилген чоң программа да. Мамлекет өзү куруп, өзү берип аткандан кийин анысы эле жер Сингапурда эч ким сатылбайт. Мисалы үчүн жеке секторго келип бирөө инвестор келип дагы үй салчу болсо дагы 90 жылга эле берилет жердин мөөнөтү. 90 жыл, 100 жыл ушундай. Ошондуктан мамлекет ал жерде өзү баштаган үчүн ошон үчүн өзү шарт койгон да башынанчы. Ызычуулар көрдү, согушту, канча деген адам өлдү, терактор болуп жүрдү 60-жылдарычы. Алардын тарыхый өзгөчөлүгү бар да. Ошол баягы 5-7 жылдын ичинде ошо 58-ден баштап 65-ке чейин аябай кыйналышып 70-ке чейин кыйналышты булар негизи. Этникалык 10 жылдан көп эме болушту аябай ызыч болгон, анан ошондон кийин эме кире баштаган да мыйзамдарчы. Мыйзам болсо бөлөбүз. Азыркы күндө билинбейт. Эми сурайбыз, эми сурап жүрсөң же балким баягы тартынып айтпайбы бирок. Жок дейт, эч кандай бизге айырмасы жок дейт. Кытай мында тийгим депчи. Мен жашап жүргөн районду көрүп аттым. Кээ бир дем алыш күндөрү кытайлардын тою болуп калат. Эми той болсо керек эми биздин түшүнүктөчү. Жаштыкка двор коет, баарын чакырып, малай, ошо кошуналар, индустардын баарын чакырып, катты карым катнашы жакшы экен да. Ошон үчүн тышкы күчтөр жакшы эле жардам берет да Сингапурга. Мисалы Америка жактан ошо кандай салымы да ошо мен Сингапурдун өнүп кеткенине. Орусча айта берсеңиз. Мен мындай деп карадым, эми албетте мен тарыхчы эмесмин, бирок политологиядан бир аз окуп калдык. Мен бир нерсени байкадым, Ликонин китептерин окуй турган болсок, өзүнүн жазган мемуарлары бар, биз сабак алып атканда. Булар баштан эле өзүнүн сырткы саясатын аябай так алып барган да. Так алып барган дегенде дагы биз ачка болсок дагы, кичинекей болсок да, биз өзүбүз чечебиз деген биринчи эме болчу да. Булар ошо 50-60 жылдары эки чоң Индонезия, Малайзия менен аябай душмандык мамилеси бар болчу булардын. Согушабыз дегенге чейин барышкан. Бир эле куткарган нерсеси булардыкы эмне болгон, ошол эле америкалык базалар же болбосо Великобританиянын базалары депчи. Бирок 67-69, анан 71-жылдары акыркы
базалар көчүп баратканда дагы 71 жыл бул көчүп баратканда дагы Ликонин эмес айткан жерлер бар да эми аябай коркконбуз бир айтканда эми булар кетсе эмне болот депчи. Ошон үчүн булар ошондон бери эле баары менен мамилени түздөгөнгө аракет кылышкан да. Бирок мырза туура айтып кетти жана биз алар бир тарапты алып же болбосо биз булар менен жакшыракпыз булар менен жаманыраакпыз деп айтканбыз да. Биз айтканбыз өзүбүздүн нейтралдуу позициябыз бар, биз кичинекей өлкөбүз, эч ким менен согушпайбыз, потенциалыбызды өстүрөбүз деп атып ошентип Малайзия менен дагы Индонезия менен мамилесин жакшартып Америка менен жакшы мамиле кылган. Жардам дегенде Америкадан башта булар саясий жардам алган эмес. Бул экинчи дүйнө согуштун жыйынтыгы. Великобритания, Улуу Британия өзү тартылып кеткенден кийин алардан силе ал жок, күч жок. Черчилль дагы баш болуп барганда айткан да мен жардам бере албайм силерге, азыр экономикалык жактан жардам бере албайм депчи. Ошондо Америкадан инвестиция тартып келген да, ошол эле болгон алардын чоң жардамычы. Анан кийинки военный потенциалды өнүктүрүү багытында бул Израиль менен сүйлөшүп, алардын армиясы менен сүйлөшүп, келишим кылып, аларды алып келип үйрөткөн өзүнүн армиясынычы. Полицияны алмаштырып, полицияга да ушу Израилди алып келишип, ошентип башташка ар кайсы жерден баягы мисалдарды алып, эксперттер алып келишип, аралаштырып. Бирок ар бир эмне кылынбасын, булардын өзүнүн жеке позициясы болгон деп көрүп атам да эми окуган сайынчы. Ага маанилүү нерсе, азыр сиз менен сүйлөшүп кеткенде айттыңыз тиги бакчалар кымбат экен дедиңиз да чет өлкөлөр үчүн, бирок өздөрү үчүн мындай арзан экен дедиңиз. Туура, туура. Бул деген нерсе бул Сингапурдун мамлекети өзү мындайча айтканда бакубат мамлекет экен дегенден кабар берет да. Welfare state деп койсок болот го. Всеобщее благоденствие деген сыяктуу. Булардын GDP'си адам башына 55 000 $ болуп атат да. Бул деген нерсе Жапандан да бир 15 000 $, Америкадан да бир 15 000 $ көбүрөөк болуп атат да. Булардын салык системасы кандай болуп атат? Салык системасы бажетке кандайча тыйынчат экен дегенде. Бизнеске эркиндик бар экен. Булар баягы Ликонио келгенде биринчи айтпадым, биринчи кадамдары ушул болгон да, экономиканы ачкан, жеке секторду чакырган да. Ошондон эле башталып булардыкы салык системасы, салык эмеси деле баары либеральный болгон да. Баштан эле. Баштан эле салык аз, салык төлөнбөйт деген. Мисалы үчүн биз барганда карап сураштырып көрдүк, 300 000 $ 500 000 $ чейин иш алып барчу болсоң салык төлөбөйт экенсиң, эчтеке төлөбөйсүң. Андан ашып көбөйө баштаса 1 000 000 - 2 000 000 $ чейин болсо мисалы үчүн 3%, ушундай да, 5%, 8%. Анан буларда мисалы үчүн capital gain tax деген жок. Жок э? Аларда жок capital gain tax. То есть ошондой көп нөмөр бар да, жеңилдиктер, преференциялар бар. Анан албетте буларда контроль дагы бар. Булар офшорный зона эмес Сингапур. Биз баягы ачыкпыз эми баарыңар келиңер деген нерсе жок. Контроль бар, келген кеткен баарын карап турушат. Бирок ошол эле учурда жардамды аябай беришет. Мисалы үчүн атайын мамлекеттик программалар бар, программалар, жеке секторго жардам берген программалар бар. Аларга консультация берип, International Enterprise деген бар, буларда мамлекетке баш ийген enterprise. Булардын жумушу ушу инвесторлор менен иштешүү да. Ошол эле мисалы үчүн Temasek деген холдинг бар, азыр аябай чоң, булардын бүт активдери ошол жерде да. Алар дагы мамлекеттин кээ бир функцияларын аткарышат, консультация беришет, багыт беришет, жардам беришет. Стартаптарга бөлүнгөн фонддор бар, атайын мамлекеттин фонддору бар да. Экономиканын структурасы кандай экен? Экономиканын структурасы чакан, орто, бизнес. Көпчүлүгү бул көбү банковская сфера, банковский сектор, услугалар, анан торговля, булар анткени порт өлкө болгону менен булар бир эле физикалык ташуу маанинде эмес, электрондук транзакцияларга дагы ачып берген эмес бар. Мисалы үчүн ошол эле Вьетнам менен Таиланд торговля кыла турган болсо Сингапур аркылуу кылышат да. Көпчүлүгүчү салыгына байланыштуу. Мисалы үчүн Америкадан келген товардын баары ошол батыштан эме келген ошол багыты. Анан албетте порт күнүнө 700 000 жакын корабль кирип чыгат дейт. Ошону башкарып билүү дагы бар да. Себеп дегенде кошуна өлкөлөргө карай турган болсок ошол эле Индонезия, Малайзияны аябай чоң порттор бар да. Кемелердин хабы болуп атат. Ошо алардын дагы аябай чоң жерлери бар да. Эми ошолунча жерге иштете албаган бул демек эффективный управлениядан да, башкаруусунанчы. Анан өздөрүнүн албетте жанагы эле Singapore Airlinesга окшогон мамлекеттик холдингтер, компаниялар бар, ушулар алып келген. Анан элдин салыгын албетте. Айыл чарба деген жок, жок, айыл чарба деген жок. Айыл чарба жок, булар эчтеке өндүрүшпөйт өздөрүчү, сырттан алып келет баарын. Айыл чарба деген суроолоруңуздар болсо. Меники бул Алмат мырза айткандай, өзү негизи мындай үлгүлүү модель, кайсыл үлгүлүү модельдерди биз өзүбүзгө ала алабыз дегенде, бул мисалы бул модельдер өзүлөр пакет катары караш керек да. Бул мисалы бир канча факторлордун арасынан муну алышыбыз керек деген бул бир аз оорураак болуп калат да. Мисалы тиги совет союзу боюнча бизде ностальгиялар көп да. Мисалы бизде туруктуулук болчу, анан
товарларындай сапаттуу болсун. Мороженое 14 тыйын болчу. Ошондой эле. Буратино 14 тыйын эле деген сөз. Мен жооп катары айтам да, бул мисалы силер мындай жакшы жактарын жаман жактары сыз ала албайсыңар. Тиги гулагсыз мисалы совет доорундагычы. Ооба. Саясий репрессияларсыз тиги бир партиянын тиги көзөмөлсүз жана башка ошол терс көрүнүштөрсүз, анткени бул бир пакет менен келет. Орусчадан которгондочу. Сингапурдун деле менин оюмча модели ошондой да, бул жерде бизге мисалы либералдаштыруу деген саясаты бул туура негизичи. Бирок биздин контекстте бул өтө мисалы биздин тажрыйбабыз бул Грузиядан дагы башкача. Эсиңерде кетсе болсо, мисалы Грузияда Саакашвили реформаны эмне үчүн эффективдүү ишке ашырды дегенде, бул дагы бирден себеби бул ошол саясий майданды өтө катуу кармагандыгын. Бул бирок ошол кармагандын дагы себеби бар, бул инкылапы же ошол көтөрүлүштөн кийин ошол илимде айтылат, бир 2-3 жыл туруксуздук болот деп. Бирок ошол 2-3 жылдын ичинде өтө эффективдүү реформа мындай же жасап салыш керек деп айтат. Ошол Чыгыш Европада ошондой биринчи болгон тажрыйбачы. Ошол Навальный деп коет, ошол мобилизациянын ошол убагында 2-3 жыл ысык учурунда бул өтө эффективдүү. Алар болсо дароо эле мындай демократиялык Чыгыш Европа деп айтсак, демократиялык шайлоолорду өткөзүп алышты. Ошолор эми тиги коммунисттерди жана иллюстрациядан өткөрүп аларды бийликке бийликке жол бербей. Ошол эле тиги Грузия, Сингапур, Грузияны алсак мисалы, ал жерде ошол Саакашвилинин өтө мындай популярдуулугу мисалы элдин арасында анан ишенимдүүлүгү бул ага толук карт бланш берген да. Мындай башкаларды өзгөчө тиги коопсуздук секторда иштеген генералдарды иштен четтетүү бул өтө мындай опурталтуу эме да иш. Бизде деле ушундай болгон Отунбаева экс президент убагындачы. Анан бизде ошол канчалык деңгээлде деген бул суронучту суроо жаратат да, анткени биз эки инкылапты өттүк. Ошол реформалар жасаганы мурда ошол менин оюмча тобокелге келтире турган нерселерди бир аз ошол минималдаштырып алышыбыз керек да. Эми биздин убактыбыз азайып баратат, тилекке каршы бир 2 мүнөттөй калды да. Ошо акыркы учурдан пайдаланып ошо Темир мырзага кайра эле суроо да. Негизинен биз Сингапурдан эмнени алсак болот? Эмне ошолордон бар нерсе биздин жерге мындай сиңиши мүмкүн да? Бир 2 нерсени айтып кетесизби кыска? Биринчиси бул биз бир сабак алганда 30 жыл бою госкадровая служба деген бар эмеспи, ошону башкарган киши сабак берген да. Ал кишинин китебин окуп калганбыз, лидер эффективное управление депчи. Ал кишинин жазганында сабакта айтып берет атпайбы, лидер кандай болуш керек депчи. Дегенде баары эле маселе мораль этикага такаган да. Ал жаман антип квалификацияга такап же болбосо мисалы үчүн тиги университет бүтүрсүн деген эмес да, мораль этика депчи. Биринчи ошол экен да, лидердин башыбыздагылардын ким болсо болсун моралдык этикал жагынан таза төрт болушучу. Экинчиси бул албетте акыйкаттуулук да, адилеттүүлүк, ушул нерселер да. Ушул нерселер болмоюнча биз кандай good governance дейбизби, башка дейбизби, эч нерсе иштебейт экен. Кыргыздар көптү Сингапурда. Кыргыздар бар. Кечиресиздер эмеспи? Кечиресиздер, аны бизде тилекке каршы убактыбыз аягына чыгып баратат. Эмесе мен аргасыздан бүгүнкү көрсөтүүнү ушул жерден чекит коюп бүтүрүүгө аргасызмын. Урматтуу көрүүчүлөр, эмесе бүгүнкү Улустөр жана Турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы соңуна келип чыкты. Бүгүн бизде конокто урматтуу Темир Азыкул мырза болду, ЖИА'нын төрагасы, Ли Куан Юй университетинин бүтүрүүчүсү. Андан сырткары коноктор бизде Эмиркул жана Азамат Темиркул мырзалар болду. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө саламат болуңуздар. Алкыш.